Бүгүнкү күндө сиздерди Ринго Каме сайтындагы тактикалар менен тааныштырмакчымын. Азыркы учурда интернеттеги ушу интернет оюндар, интернеттен акча табуу өтө маанилүү болуп аткан учур. Алардын бири ушу Ринго Каме. Бул ушундай трейдинг окуп окуунун кереги жок болгону, мындай ушу рисковать этип ойносо, жакшы акча чыгарып кете аласыздар. Бирок өтө буга да берилип кетпеш керек. Бирок азыркы учурда эң оңой акча табуучу системалардын бири десек болот. Бүгүнкү күндө ушул бул Ринго Каме сайтынан акча салбай кантип көбөйтүүнүн жолун мурдакы темаларда үйрөткөнмүн. Эгер акчаңыз жок болсо, ушул жерден көрсөңүз болот. Если промокоддор иштебей калган болсо, кайра кайрылсаңыздар болот. Азыркы учурда сиздерге тактикасын үйрөтмөкчүмүн. Бул жерде сиздер 200 сом салсаңыздар, утулуп 90 эле сомуңуздар калды. Мында эмне кыласыздар? Биринчи, биз бияка бомбаны карайбыз, бияктан экинчи размер игры. Ушул жерден бир эле биякта жакшы күчтүү тактика бар. Ошо 1 сом менен эле баштап көрүңүздөр. Мисалы, начать игры. Биринчи басканда эле ушул жерден баштап мындай, кайра мындай түшөсүздөр да. Биринчисинде чыгып калды, кайра ошого дагы бир сумма кошобуз. Мына биз уже жанагыдан 1 сом эле таап алдык. Эми кайра түшүрөбүз баштаган суммада. Кайра көтөрөбүз. Кайра түшүрөбүз. Бияктан дагы көтөрөбүз. Дагы көтөрөбүз. Бияктан биз, достор, өзүңүздөр көргөндөй, бияктан плюска деген. Азыр эле акча менен плюска. Минуска кетпейсиздер, плюска кетесиздер. Болгону иштеш керек. Болгону аракет кылыш керек. Сиздер 1 сом болсо дагы, сиздер аракет кылып доходко чыгышыңыздар керек. Туурабы? Демек, бул доходко чыгыш үчүн ушул тактиканы колдоносуздар. Кайра 1 сомго түшүрөсүздөр. Начать. Кеттик, чыкты, кайра экиге көтөрөсүздөр. Начать. Уже биздики доход чыгып атат, 5 сом түштү уже. Кайра түшүрүп. Бирок азарт болуп ушул жерде, мисалы, көтөрдүңүздөр экиге, төрткө, алтыга көтөрүп, сегизге көтөрүңүздөр демеңиздер, суммаңыздар чыкты. Кайра ушу сегиз боюнча калтырышып болбоңуздар. Мисалы, сиздер 200 сом салып, 10 сом менен баштаңыздар дедик. 16 сом менен баштадыңыздар дедик. 16 сомдон кайра түшүрүп туруңуздар. Если 16 сомдон көтөрүп, көтөрүп 32ге чыгарып алып, ушу 32 менен ойносоңуздар, сиздер адашасыздар. Анда утулуп калышыңыздар мүмкүн. Толук мүмкүн. Муну берилип кетпөө керек да. Мисалы, эки менен ойноп көрөбүз азыр. Эки кошуп туруп эле. Мына. Кайра. Сиздерге айтарым, достор, мага подписаться кылганды унутпаңыздар. Биринчиден, бул өзүңүздөргө керек. Бул жерден өзүңүздөр ушул менин тактика, жаңы промокоддор менен, промокоддор керек сиздерге. Ошолорду чыгарып берүү жана пополнение, вывод тууралуу суроолорду берсеңиздер болот. Комментарий жазсаңыздар, кандай пополнение кылабыз, кандай вывод кылабыз. Азыркы учурда мен мурдакы видеолорумду чыгаргам, бирок алар эскиси болуп калды. Ага деле көп ай болуп кетти. Бул жаңы версиясы болгон. Ошон үчүн биринчиден лайк басып коюңуздар, экинчиден подписаться басып коюңуздар. Эгерде канчалык ушул меники, Кудайым буюрса, ютубтагы подпискам азыркы учурда 444 болду. Эгерде 444 болду почти, мындайча айтканда. Ушуга дагы шүгүр, альхамдулиллах. Эгерде сиздер ушул подписка бөлүмүн 1000ге жеткизип берсеңиздер, мен сиздерге дагы бир, азыр Ринго Гамме сайты менен иштеп атам, дагы сиздерге чоң бир тактика көрсөтүп бермекчимин. Жана подписаться койсоңуздар, сиздерге мындан ары ошол жаңы промокоддорду чыгарып турам. Мурдагы промокоддорду колдонуп көрүңүздөр. Эгер ал промокоддор иштебесе, албетте, ушул видеого 200 лайк топтоңуздар, мен мурдакыдай эле ошол, сиздер 200 лайк топтогондо мурдакыда дагы жаңы промокоддор чыгаргам комментарийге. Мунусуна дагы 200 лайк топтогондон кийин сиздерге жаңы промокоддорду бермекчимин. Ошон үчүн, достор, только рисковать этебиз, алга кадам таштайбыз, аракет кылабыз.